Шариятта өткөн адамды узатуу кандай болот? Азыр кээ бир жерлерде 3 күндөн кийин сойгула деп айтып жүрөт, ушул туурабы дейт. Бул 3 күн, балдар, аза күнү. 3 күндү шарият аза деген. Бул күнү аза күтүлөт. Бичара адамдын башына мусыйбат түштү. Мусыйбат түшкөндө аза күтөт, ага барып көңүл айтылат, сабырлуу болгонго чакырылат, ага тамак барып пиширип берип, көңүлүн кармайсың. Анан шариятта, балдар, исали сабап деген нерсе бар. Исали сабап деген нерсе, ал анын күнү жок. 3 күндөн кийин, 40 күндөн кийин, 7 күндөн кийин, 50 күндөн кийин кылсын деген көрсөтмө жок. Исали сабапты качан кылсаң, кыла бересиң. Исали сабап деген Куранды жакшылык кылып, жакшылык жеткизүү деген сөз. Түшүндүңөрбү? Бир маселе бар исали сабап, экинчи маселе бар, мына билип алгыла, садака жария. Экөө жакын жакын колдонот, бирок экөөнүн айырмасы бар. Садака жария, балдар, бул тирүү кезинде кылынат. Тирүү кезинде кылган нерсе садака жария болот. Ар бир адам өзүнө өзү кылат ал садака жарияны. Хадисте келет го, садака жарияны бир адам мечит курган болсо, туурабы? Мечитти качан курат? Тирүү кезинде курат. Же болбосо бир мусхаф таштаган болсо, Куранды же илим таштаган болсо, ушулардын баардыгы садака жария деп айтылат. Ошон үчүн тирүү кезинде кылган нерселер садака жария деп айтылат. Мында соогу жетет. Тирүү кезинде мечит салдың, медресе салдың, көпүрө салдың, суу чыгардың, жол оңдодуң, жакшылыктын баарын кылдың, садака жария артыңдан чыгып турат. Экинчиси исали сабап. Өлгөндөн кийин балдары, туугандары, жакындары кылат. Бул дагы жайыз, бирок муну шарият көрсөткөн эмес. Төртүнчү күнү кыл, бешинчи күнү кыл же 40да кыл, мындай кыл деп айткан эмес биринчиси. Экинчиси, шарият кандай кылыш керек экенин жолун айткан эмес. Ушул жол менен кыл деп айткан эмес, муну таштап койгон. Ар ким өз шартына жараша кыла берет, шартына жараша. Бир гана мал союп, эл жеп, садака кылсын деген жери жок. Мал союп, элдин жесин деген жери жок. Балким, кайсы нерсе рыбаж болгон болсо, анда сооп болбойт. Рыбаж болгон нерседе элдер рыбаждын негизинде кылат. Рыбаж болгон нерсе сооп болбойт. Элден намыстанып, элден уялып, рыбаж болгон нерсени кылсаң, сооп болбойт. Малыңды союп, элге тамак да бердиң, акыретте да кур калдың, дүйнөдөн да кур калдың. Ошон үчүн сооп боло турган иштерди кылыш керек, сооп боло турган иштерди кылыш керек. Бир гана мал союп эле эмес, элдерге ошол мал жегенден көрө, ошол акчага, мисалы, 100 000 акча кетсе, ошого сен эмне кыл? Бир адамга үй салып бер, бир адамга шипыры жок турат, бир адамдын шипырын жаап кой, бир адамдын үйүндө иши бар, аны бүтүрүп кой, бир адамдын үйүнөн суу чыкпай, суу чыгарып кой же болбосо жол оңдоп кой. Ушинтип эле баарыбыз, элдин баардыгы баягындай өзүнүн исалы сабап иштерин ушундай жака жумшаса, сооп да болот, балдар, мамлекет да өсөт, мамлекет да гүлдөйт. Ошол жолдон сен басасың, ошол көпүрөдү сен басасың, ошол сууду сен ичесиң, элиң ичет. Ошон үчүн жөн эле жеп ичкенде эле сооп деп түшүнбеш керек, балдар. Жеп ичкенден башка дагы толтура сооптор бар, ошону кылыш керек биринчиси. Экинчиси, негизи исалы сабапты, балдар, кедейлерге бериш керек. Көбүнчө кедейлерге бериш керек. Бүгүнкү күндө байлар келет, кол кабыш кылат, келип бирөө куран окуйт, кетип калат. Анын курсагы ток, анын жебеген, ичпеген кедейлер бар, жетимдер бар, карыялар бар, кедей адамдар бар, муктаждар бар, ошолорго бериш керек. Ошондо сообу көбүрөөк болот. Ошон үчүн мүмкүн болушунча исалы сабапты чыныгы мустахик болгон ээлерге жеткизген жакшы. Түшүндүңөрбү? Ошон үчүн күнү белгиленген эмес. 3 күн аза күнү, андан кийин кылам десе болот, бирок карыз алып, күндү белгилеп, той сыяктуу кылган такыр болбойт, андай болбойт. Өзүңүн шартыңа жараша мал союш шарт эмес, тамак бериш шарт эмес. Кандай жол менен кылам десең, боло берет. Эки рекет намаз окуп, исалы сабап кылсаң, ал да боло берет. Куран окуп, сообун багыштасаң, ал да боло берет. Бирөөгө акчалай жардам берсең, ал да боло берет. Этти союп, чийки эле таркатып берсең элдерге, ал да боло берет. Сөзсүз эле бир жерге барып, анан эл чогултуп алып, байларды чакырып, анан кол кабыш кылып кетип калыш шарт эмес. Көбүнчө бул сүрөттөрдө, балдар, сооп болбойт, сооп болбойт.